бөлүмүнүн водители. Ошол ушул кетипкандан гайлердин астына жакындагандар байниктерим чүрүп койгон элем, тонировка болчу. Анын гайлер байкаган жок, досунун накалы экен түшүп учурашты эле. Мен тоскон учурда айнектерибиз түшүп турган болчу. Аларды байкаган жок. Анан мен түшкөндө мен акалерим болгондуктан мен түшүп учурашып алган жөнө да сураган тонировка эмеспи деп. Жок деп анан биз кеткенбиз. Артына сүйлөгөн балдарыбыз бүтүк ичинен ичип алганга байланыштуу индеттүүлүп калганын билдирет. Видеого тарткан эмесмин, ал жаман видео тарткан жокпуз аны. Мен прямой эфирде тартып кетип аткан прямой эфир. Ошол прямой эфирди сакайын деп чыгарып интернетке чыгардым. Биз ушу кайлерден кечирим сурайбыз. Кечирим сурайбыз. Бүткүл Кыргызстандагы жол эмесин кыймылын коопсуздугундарынан баарына кечирим сурайбыз. Аскар акадан кечирим сурайбыз. Биз күнөөбүздү мойнубузга алабыз. Күнөө бизден кетти. Адашып сүйлөп эме кылып алыптыз. Согуп сүйлөп. Ошо баардык оштун ошо кайдерден атынан кечирим сурайбыз. Сүйлө. Кыргыз элинен кечирим сурайлык. Оштун гаи кызматкерлигинен экинчи кайталанбайт. Мына бүгүнкү күндө жанакы бейбаштык кылып жаман сүйлөгөн балдардын машинасы стоянкага кирип өздөрү мыйзам чегинде чаралар көрүлүп атат. Машинасы стоянкага кирди. Протокол түзүлүп атат. Протокол берекпи?